Элмирбек Иманалиев «Ошол жаштык» автобиографиялык поэма. Таң атып кеч киргендей, суу аккандай, чөп өсүп, шамал согуп, куш учкандай. Бул сыяктуу дагы көп мисалдардай адамдын да өзүнүн турмушу бар, аракети, амалы, жумушу ал. Маселен, мен моменти ыр жазгандай. Жашоодо ушундай бир учур болор, эсте калат, жарашат кылсаң жомок. Же кубаныч, же арман, же сагыныч, же кусалык, же өкүт, же таарыныч, айтор сени таасирлер кала тороп. Ошондой бир кездерде баян курам, сиз окуучум не дейсиз анан буган? Оңбогон бир иш тура жазмакерлик, окубай да коет деп күмөн тууган. Ойлогондо ошону араң турам. Жашым жаңы 14 эсебинде. Жалт-жалт карап апамды кетээримде, жамбоорумдай айылымдан чыктым шаарга, жалаң жашыл кыялдын жетегинде. Эми ойлосом Элмирбек эмес анда, Элирбектин нак өзү экемине. Жол кереге жеткидей акчам да жок, жоон жолпу колумда калтам да жок. 2 көйнөк салынган портфелим бар, 2 жука ыр жазган дептерим бар. Жетет ушул, кетем деп туруп алдым, жемесин эжекемден угуп алдым. Бийиктерден жылт өткөн кыялдарым бийлик кылды, эч аны тыя албадым. Апам дагы, сен дагы эсиңер жок. Абдиев да эмне дейт, бетиңер жок. Уят деди эжекем, уя албадым. Акыр түбү Бишкекке барам дедим. Аласабыз бар эле кайнагаңыз. Акыр түбү ошону алам дедим. Маркум куда, ал жылы тирүү болчу. Райондук борбордо үйү болчу. Сатылганда акчасын ал деп кеткен. Таянганым 4 койдун жүнү болчу. Турбаган соң таптаяр колдо баары. Туура 5 күн 5 түнүм жолдо калды. Ары басып шаарга да жеткен экем. Андан дагы калганы эсте бекем. Жуунуп шаардын аппак ваннасына, жуулуп балалыгым кеткен экен. Ванна, унитаз, күзгү. Мен карап ага заматта таппай калдым. Кайда калды баяу бир кара бала. Балалыкты ак жарда баткак кешчү, баарын жууп салган го аппак тепши. Атаң көрүү, шаар деген шаар экен да. Шаардын чоңу болбойт, тар экен да. Түк бири-бирин тааныбас адамдарга түртүшкүлө деп салган жай экен да. Салам айтсаң улууга ким элең дейт. Сакалдуусу деле бир жан экен да. 2 волга айдаган шаардыгыңдан эшек минген айылдык бай экен да. Шаар дегениң о көрсө шаар экен да. Шаардык деген бир байкуш жан экен да. Байсак ырыс өңдөгөн ынак таппай, минүүгө эмес көрүүгө бир ат таппай, жата калып шемирген булак таппай. Шаар дегениң окуй күн шаар экен да. Чоң шаар деген болбойт, тар экен да. Айылым келет эсиме сыздап анан, андагыдай сагыныч кыйнабаган. Агалар бар, Мурадил, Сардар деген. Алар уктап калганда ыйлап алам. Балалыктын андагы кызыгы ай, баткан күндүн артында кызылындай. Тууганбай туу, мен келдим туу жанына. 10 ай толот санасам туурамына. Ошондо да сүрүнө көнө албадым. Ойдогудай төгүлүп бере албадым. Акын болом деп келген эмес белем. Андай болсо өзүмдү неге алдадым. Түшүмдө эле көрчү элем, түрүң кара. Үнүн тыңша, үнүч, сүрүң кара. Атам маркум көп айткан ичке сайлык. Атам айт деп коштогон ошол кайрык. Көөдөн толгон коңур үн мага тааныш. Радио, Курманбек, Жаныш, Байыш. Ушулгумуз экен да, ушулгумуз. Ошол добуш экен да, ошол добуш. Карашы да башкача, сүйлөшү да. Кандай бакыт ушундай акын болуш. Ленин проспектиси 36-11 эле сөзүмдөн жоктур калпы. Алдаректи унутпайм Абдиевдей жашаган акын алпы. Кубанычбек
Шекербек Азат маркум. Төртөөбүздүн ал жерде издери калды. Тууганбайдын балдары болуп жүрдүк. Туурдан эрте учушкан балдар жалпы. Шаарда эмне жок. Карасаң турат баары. Бийик тамдар, дүкөндөр, кооз көчөлөр, түнү бою жаркырап чырактары. Кыналышса кыз жигит эл көзүнчө кыжынчумун, жокпу деп уяттыр. Кирди түшчү көңүлүм алжосунга, кийинчерээк кайраны кубаттады. Ал күндөр бир өзүнчө тарых болчу, ойлор балык, кыялдар кайык болчу. Качан барсак үйүнө Абдиевдин кабак кашы жайдаңдап жарык болчу. Тим жүргүлө балдар деп, кээде гана тизгинибиз бошосо кагып койчу. Тири кара кенжеси сен деп мени тигилердин артынан салып койчу. Жүлжүгү үйгөз Азат дос болбой эле 100 граммдан бекинип алып койчу. Ырайыбыз 4 бөлөк төртөөбүздүн, кыялыбыз 4 бөлөк төртөөбүздүн, Азат достун мүнөзү чалкеш эле, айырмасын аңдабай дөңсөөтүздүн. Кубанычбек кууланып кыйын болчу, курсак ачса көбүн жеп бүлкөбүздүн. Шекербек дос жоголуп көптөө келчү, чечүүчүдөй тагдырын өлкөбүздүн. Өзүмчү, мен эмне жөнөлөмбү? Аман тайдан үйрөнүп көп өнөрдү, качып чыгып көрүнбөй беркилерге, каттачумун мектепте селкилерге. Чоң кишидей турмушту сындачумун, чок той күйгөн ырларды ырдачумун, ар экинчи ырында сүйүү бар деп Абдиев да көп айтчу. Элмирбекте айтышса тил, ырдаса үнү бар деп. Эки көзү кыздарда кызталактын эрте катын алчыдай түрү бар деп. Кагылайын жашчылык кандай кызык, качан кайра болмокчу андай кызык. Жашчылыкта ырдайсың асыл ырды, жанга кумар жаз чыпар жашыл ырды. Өпкөн көп, өрөпкө бойгоносуң, өпкөн болсоң түшүңдө ашыгыңды. Жолдон чыгып таскактап туруу адат, жоошутканча куу турмуш басагыңды. Ушул жаман, жүрөгүң уламанан, уга баштайт башыңда акылыңды. Кагылайын жашчылык кандай улук, балдай таттуу, кардай ак суудай тунук. Жаштык кайрат, жаштык дем, жаштык жалын, жыгылсаң да күлөсүң кайра туруп. Көкүрөгүң күн санап толкуп турат, көк деңизге жаткандай дайра куюп. Көрдүм мен да аз көппү ошол сыйдан, көр тирликке калганча моюн сунуп. Жеңиш күсөп, билбедим жеңилүүнү, чайпалганда билбедим төгүлүүнү. Бир туугандай сезилип курбуларым, бийик чыгып баарынан көңүлүнү. Өктүм кезде деле өрүп мен дадалай, өткө таштап сынадым өмүрүмдү. Оңбогондой жаштыгым күйүп жанып, 16-нда үйлөндүм ойлонбостон. Оң келген бир селкине сүйүп калып, ажайып түн сүрүлүп таң аткандай, аралдары эң сөөнүн жанашкандай, жалын сезим азгыр кыял менен жаннат болуп бул дүйнө бараткандай. Окшоп кетчү аланда үр кызына арналган ошол сүйүүм бешик болду аздан соң тун кызыма. Махабатты, жаштыкты чөгөлөттүм, наристемдин жытына, жылдызына. Бир көрүнүп карааны ыраактаган, бир кездерим калдартта кылактаган. Каттар калды тытылып киши колду, канча кыздын сезимин ызааттаган. Жаштык баркын алешем көрөт окшойт, жаштык кезде жаштарча узатпаган. Андан бери көп жылдар өтсө дагы, ал күндөргө азырда сызатсанам. Мейлі күнбөй мезгилдер төрөп берген, мен жаштыктын перзенти сыяктанам. Кайран жаштык, кайрылбас арман жаштык, азилдештик, сырдаштык, армандаштык. Өткүндөй бир шатырап төктү жаштык, өртөңдүү бир чатырап өчтү жаштык. Өмүрдүн эртеңине шаша берип, өкүнүч, муңдан башка эмне таптык. Карыганда кайтарса эгерегем, карызга мен жаштыкты берер элем. Учурунда кортутуп албас үчүн, улгайганда өкүнүп калбас үчүн. Учурунда кортутуп албас үчүн, улгайганда өкүнүп калбас үчүн.